Да, рубль 85 тыйындан алып, 1 сом 03 тыйындан сатып атат. Долларды 97ден алып, 100 сомдон сатып атат Финанс Кредит Банк. Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары, коноктору, саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 20 март 2022 жыл, саат 10:30 болоюн деп калды. Бүгүнгө жекшемби. Биз московский советский дейбиз, достор. Курс валютты билип бергенге аракет кылабыз. Биз менен аягына чейин болуңуз. Финанс Кредит Банк иштейт бүгүн, жекшемби, воскресенье. Бакай Банк дагы иштейт ылдыйда. Московский советскийдеги банктар иштейт, башка жактагылар жабык экен, достор. Бул жерде Аман Банк турат, Финанс Кредиттин эле жанында Аман Банк. Ушул жерден дагы көрөлү. Рубльди 90 тыйындан алып, 1 сом 03 тыйындан сатып атат. Долларды болсо 97ден алып, 100дөн сатып атат. Акча алмаштыруу жай Абдел. Так, рубльди 88 тыйындан алып, 91 тыйындан сатып атат. Долларды 96,7ден алып, 98 ровно сатып атат. Азыр биз Айыл Банк, Айыл Банк жабык, Айыл Банк жабык экен. Азыр Бакай Банкты көрөбүз. Бир жерден обменкаларды көрө кетели. Сиздер лайк басып туруңуздар, достор, башка бир туугандар дагы көрсүн. Лайк азыраак болуп атат, достор. Мынакей, 96,70тен алып, доллар 97,70тен сатып атат. 88 тыйындан алып, рубль 91ден сатып атат, 91 тыйындан. Байкем алмаштырып атат бул жерде обменкалар. Бүгүн жекшемби, обменкалар иштейт негизи. Азыр аркын да көрүп билели. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Так, Ихсан акча алмаштыруу жайы. Ихсан алмаштыруу жайында мындай экен: рубльди 89 тыйындан алып, 92 тыйындан сатып атат. Долларды 96,70тен алып, 97,70тен сатып атат. Бул жерде болсо рубльди 89 тыйындан алып, 92 тыйындан сатып атат. Долларды 96,50ден алып, 97,50ден сатып атат. Бакай Банкка келейин деп калдык. Бакай Банкка келдик. Бул круглосуточный иштейт, достор. Курсун көрөлү. Курс 85 тыйындан алып, 1 сом 13 тыйындан сатып атат. Долларды 97ден алып, ровно 100дөн сатып атат. Ушу менен видеону аяктайбыз. Дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Биз менен чогуу болуңуз.